урматтуу Алмаз Ахунжанович, атырге чейинки жаңы жер азыркы тапта жаңпакта айыл өкмөттүн западный айылындагы 150 орундуу мектептин курулуш иштери жандандыруу боюнча мен МАМ курулушко Минфин жана Билим берүү министрлигине кат жөнөтүлдү. Бир нече жолу бул маселени көтөргөм. Бирок маселе чечилбей келе жатат да. Алмаз Ахунжанович, ушул жерде именно мектеп боюнча канча жылдан бери келечек муунду ошондой начар шартта окуп атат да. Бул жаткандыгыбыз абдан уят көрүнүш болуп атат. Бул маселени көзөмөлгө алууңузду суранам. Анан экинчи маселе, бул Бишкек жаңы жер жаңпакта унаа жолундагы пайда болгон чуңкурларды оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү жана ошол эле жол боюндагы жол белгилерин орнотууну өз көзөмөлүңүзгө алып, тез арада чечип берүүңүздү суранам. Ушул маселе ДЭУ-39 мекемеси бул жолду тейлейт да. Анан үчүнчү маселе, бул жаңы пахта айыл аймагынын жаңы пахта, жаңы жер айылдарынын жашоочуларынын кайрылуусунун негизинде ОСО ЭКО жүргүнчүлөрдү ташуучу номер 938 автобус каттамын Дача Суу анын айылынан баштап Ак Жар айылына чейин каттоосун камсыз кылып берүүңүздөрдү суранам да. Анан ушул жерде себеби эмнеге деген, ушул жаңы жер западный Нарбото, анан Ак Жар айылдарынын жашоочулардын саны 5000 адамга чейин болуп калды. Ошон үчүн номер 327 маршруттук каттамы Бишкек жаңпакта каттайт да. Бирок калктын санынан көптөгөнүн жана алардын арасында мектеп жашандагынын балдарын дагы көптөгөнүн маршруткага батпай калган учурда көп кездешет. Балдардын жаңы жер айылындагы мектепке барып келип окуусу кыйынчылыкка учураган мезгилдер дагы кездешет да. Ошол себептен номер 938 каттамын жогоруда жазылган маршрутта каттоосун камсыз кылып берүүңүздү суранам. Анан төртүнчү маселе, бул жаңпакта айыл аймагынын жаңы жер айылындагы капиталдык курулуш башкармалыгы тарабынан ичүүчү суу түтүктөрүн алмаштыруу боюнча 147 миллион сомдук проектесинин тендери өткөрүп, азыркы учурда иш жүрүп жатат. Бирок иш өтө жай өтүп атат да. Ушул маселени дагы өз көзүңүзгө алып коюңузчу суранам да. Рахмат.